бүтүн кыргызстан саяси партиясынын лидери Адахам мадумаровдун өлкөдөгү ақырқы айрым саясий окуяларга карата пикири жогорку кеңеш депутаты аида саляновага козголгон қылмыш ишине карата пикириңиз оппозициялык көз карашка өткөн жоқ. тек гана болгонун болгондой айтып баштады бүгүнкү күндө чындыкка арамдык оппозицияда да жалганга чындык оппозицияда акка оппозиция ошондуктан оппозициялык көз караш болуп эле мындай атырылып чыга кеткенин деле байкаган жокмун тек кана болгонун болгондой айтып койгондугу ошул жакпай атат ошондуктан жана абдан туура эми жактоочусуна лицензия берип коюптур дегенде ошо лицензия берүү менен эмне бирдеме кыйрап кеттиби оодарылып кеттиби эмне болуп кетти ошону кеп аны лицензия берип койгонунда эмес кеп ошо салянованын бүгүн болгонун болгондой кылып айтып, айтып баштаганында экинчи мәселе эми бұл бийликтин абийирсиздиги ачык эле айтышыбыз керек абийирсиз ошол қанша жыл баштакы болгон нерсени чукуп ойлоп таап отырып андай кыла тұрған болсо қараш керек жанакы мүмкін университетте оқып жүрген кезінде бір кайсы бир саясатчы бир жеп қойған болушу мүмкін же университетте оқып жүргенде бір иштерин табам десе издейм десе чыга берет да бұл бул алсыздығы жана абийирсиздиги Ә, ага ә, лицензиясыны беріп қойған болса, министр бардығы лицензия берип атканда карап олтурбайт кээ бир жетекшілер болады, жетекчилер болот министр 4-5 киши қол қойғандан кейін, министр тек саяси шешіммен менен қол кол береді. Енді мұны муну билбейт да азыркы иштеп тескерисинче сырттан шығып кеңеш сурап атпайбы муну мындай кылсак болобу тигинтсек болобу дегендей ошол сауатсыздардың заманындағы болып аткан бір терс көріністердің бірі қатары баалап коюшубуз керек аида салянованы улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине суракка чакырып 4 сааттан ашык кармап туруу оппозицияга карата коркутуубу эң тора өзүңүз жооп бердиңиз бул тек кана коркутуу бул үркүтүү бул кийинкилерге сабак болсун деп көрсөтүү қорқ... Екіншіден быйыл чоң саясы компания башталарын алдында анча мынча кишилердин жүрегіне қол салып коюуга болған әрекет. ал мамлекеттин қызықшылығы емес. салянова кандайдыр бір деңгээлде кылмышкер қатарында емес. башка маселе боюнча сұраса болады. ошол ген прокуратура башкы прокурор болып тұрған ә, мезгілде могул иштер эмне ә, үчүн ушундай деп а лицензия беріп койгондугу үшін. мен жана эле айттым дағы бір жолу кайталайм Бұл ә, қарозгөйлік бол. Бұл қара кара мындан қырғызда қара, қара өзгөй және қара ниет дегенден ашкан сөз жоқ. бакиевтерге тиешелүү қамақ алынган жерлер жең сатыла баштағаны белгілі болды. Зияны жоқ адвокаттық лицензияны ұзартқандарға қылмыш еші козголот ал эми миллион долларлық жерді саты егендер қол тийгис бойдан қалуыда. Бішкектің барды көчөсүн қараса, баягы келемиштер кемирип жатып алған ар бир көчөсүнөн могул аянт кимдики кі? мол жер кимдики кі? деп сұрасам, кылтыйып шыға берет баштары скрябин эле эмес башка жерлерин да карап көргүлө могул чыр бүтө элекко там салып аткан чыры Ана могул бишкектин мэринин чыры бүтө элек ко анын аялынын чыры бүтө элекко ошондуктан бишкектин ар бир көчөсүн карасаң ушундай чыр чыга берет кеп мыйзамдуу түрдө алды, мыйзамдуу түрдө эмеспи анда эмес кеп ким сатып алды, алды. ким сатты кеп ушунда турат атайын дарылоочу жанакы атайын дары оорукана деп коебуз го спец поликлиника деп ошонун короосу деле сатылып кетип баратпайбы ошонун короосунун четине мына беш кабат тамды тургузуп аткан жети кабатпы билбейм ким кожоюну ким ошонунна карап көргүлө ооруканаларды алабыз анан баягы менчиктештириип мен кош колдоп колдойм баардык ооруканаларды менчиктештирген алыш керек бардык бала бакчаларды алыш керек баардык жанакындай китепканаларды алыш керек менчиктештирилип кеткен болсо бирин калтырбай алыш керек ошону ким менчиктештирген болсо аеосуз жазалаш керек а үшін үчүн вечерний бишкекти албай атат вечерний бишкек деле бала бакча көрүнүктүү бишкектеги бала бакчалардын бири эмне үчүн аны алса болбойт эмне үчүн кинотеатрларды алса болбойт кеп ушунда президент Ұлттық коопсуздук мамлекеттик комитетінің түріғасы абдил Сегізбаев белізден алып келген документтер жалған болса, қызматтан алам деділі. эле Алалек. ала сөзі сөзі сөзү болды болдубу керек болса жети болады. Қар бір жерге барганда башқа-башқа сөз кетип баратпайбы эми албай қалбады эл деле таң калыштуу да унчукпайт заман болғанды, егер бир жерден сөзден жаңылсаң жарга такап алчу ошол эле биздин эл а бүгүн эмне болуп уктап жатат түшүнүксүз себеби эмнеде кандай дейсиз себеби эмнеде мен түшүнүп турам себеби эмнеде экенин керектүү инсан айтып атат түшүнүктүү инсан айтып атат а эгерде башка киши ушу сөздөрдүн жүздөн бирин айткан болгондо ак үйдүн үстүнө желек кылып илип алмак могул момундай деп сүйлөдү деп бакиевтин жанагы кыш суық болот экен мүмкүн болсо тезек деген ушул кезге чейин айтып жүріп атпайбы а тезек деген сөз бұл ә, бүгүнкү мамлекет башчысынын айтып отқан сөздердің алдында бул жаш баланын оюнчугу болуп калбадыбы эмне үшін бұл сөз көтөрүлбөйт маселе ушунда Ел дагы қалыс болуш керек калыстыктан тайбаш керек эл қалыс болғанда бийлигиң қалыс болады. эл таза болғанда бийлигиң таза болады эл бузулса бийлигиң кошо бузулат макулсуңарбы ошого баракелде демек булакты басқа жақтан издешибиз керек кайсыл жактан биз булганып атабыз эмне үчүн булганып атабыз пейилибиз кетип бараткан жок екен мына ушул жағынан қарап келишибиз керек эми сөзүндө турбайт ал түшүнүктүү баракелде деш керек ошончо документтерди таап келіп элге көрсөтүп агын ак карасын кара деп көрсөтүп аткандан кийин абийри болсо дагы текебаев бир аз токтонуп калыптыр бакиевдин дарегине башкача сөз айткан жигит болсоң мындай бол деп андан да катуу айта турган сөз келип калды азыр бирок токтонуп атат баарыбыз токтонуп атабыз баарыбыз өсүп атабыз баарыбыз жаш улгайган сайын акылыбызга кирип баратабыз дегендей кудай ошондой маданияттуулук эле болсун кагыштыргандан кудай сактасын бирок жанаг сиз айтқанда сөзі екі болып болбош емес, кандын сөзі тилекке қарсы бүгінгі күнде бір күндің ішінде бешке айланып баратат сөз берген аны мен даы уккам такталбаса кетет деп Тақталған жоқ. үч ай деп атасыз мародерлорду табабыз деп ант берді Қана қана тапқаны Ба банктан қырғыздың, маңдайына бүткөн ошол байлык бүтүндөй журтубузга элибизге таандык болгон банктагы акчаларды алганды да билебиз деди а билсе эмне үчүн катып отурат эмне үчүн айтпай атат мына аянтта айтты го мародерлукту ким жасады билебиз банк кутучаларын ким алган билебиз когалаңдуу окуяларды ким чыгарган билебиз а билсе эмне үчүн катып отурат качан чыгат ал же ошо билгендери бүгүнкү күндө кызматта турушуп атабы унчукпай атабы сиз эмне кылсаңыз эмне десеңиз ошону аткарып беребиз деп чуркап жүрүшөбү эмне болду маселе деп кеп ушуну эгер силер чыныгы журналисттик позицияны ээлейбиз десеңер ушул суроону коюшуңар керек мына эгемендүүлүктүн жыйырма беш жылдык салтанаттуу тоюнда мен билем деп айттыңыз эле кана ошолор деген суроону коюшуңар керек